Бишкектен Карабалта шаарына бараткан жолдогу Бишкек Петролиум, Брент, Роснефт Петролиум жана башка жайларда күйүүчү май толук куюлбай, кардарлар алдамчылыктын курмандыгы болууда. Бул боюнча айдоочулардын арыз даттанууларын эске алган монополияга каршы комитет жана метрология мекемеси текшерүү жүргүздү. Күйүүчү май аз-аздан уурдалат, ар бир 10 литрден 270 граммга чейин май куюлбай калаарын эске алсак, алдамчылык кирешеси арбын эле. Текшерилген жайларга эми административдик айып салынат. Адистердин айтымында күйүүчү майды толук куйбай уурдап калуу көпчүлүк жайларда орун алат. Бул жолку текшерүү Петролиум мекемесинен башталды. Текшерүү үчүн 10 литр бензинди метрология кызматынын адистери сатып алды. Дейк алып келиңиз, азыр деген чай кайлы, анан кийин 10 литрди ченебиз азыр. Андан аркы иш аракеттер атайын белгиленген сценарий менен күтүүсүз ишке ашты. Текшерүү үчүн сатып алынган бензин өлчөөчү идишке куюлду. Куюп ошондо 10 литрди толукпу, толук эмеспи деген билинет. Көбүлө бардык эле жерлерде ошондой недалифте бар эле какшайт го. 10 литр бензинге 270 миллилитр куюлбай калгандыгы белгилүү болуп, алдамчылык аныкталды. Эми бул жайдын администрациясы айып төлөп, кемчиликти жоюусу кажет. Андан кийинки Брент май куючу бекетте дагы күйүүчү майды толук куйбаганы белгилүү болду. Мында дагы 10 литрден 230 миллилитр кемитип калды. Бир гана Бишкек Петролиумда текшерүү ийгиликтүү болду дейин десең, мында дагы 10 литр бензинден 60 миллилитрге аз куйганы ачыкка чыкты. Иш чаранын жыйынтыгы май куючу станциялардык компанияларга өтө күчтүү таасирин берет деп ойлойм. Анткени ал кардарлар эгер недалив факты чыкса, ошол заправкадан азыраак куюп, баягы түшүнүп берди эме кылып, алдоочулук маселе бар экен деп, бул иш чаранын жыйынтыгы таасири күчтүү болушу мүмкүн. Газпромдо болсо кайра-кайра текшерүү уланды. Мында дагы 150-160 миллилитрге аз куйганы көрүнүп калды. Бирок май куюучу бекеттин администратору бензинди кайрадан куюп көрдү эле 10 литр толук куюлду. Бул тууралуу администратор мындай деди. В любом случае остатки остаются. Кандай болбосун бир аз калдыктар калат. Болжол менен 50-60 миллилитр болот. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. 50-60 деп. Ну, вот вы сейчас сами видели. Күтүүсүз текшерүү Роснефтте да болду. Мында дагы 10 литрден 100 миллилитр аз куйганы ачыкка чыкты. Болжол менен май куючу бекет суткасына ар бир унаадан кемитип отуруп 100 литр бензин үнөмдөйт. Бул албетте айдоочу үчүн чоң эле чыгым. Демек мындагы көз көрүнө коррупция менен күрөшүү гана керек. Ар бир жаран, ар бир айдоочу, ар бир май куючу жайларга барып өзүнүн 10 литр куюп атабы, 20 литр куюп атабы ушуну текшерүүгө укугу бар. Ар бир автоуна май куючу жайларда мерник болуш керек. Ушул мерниктин негизинде гана айдоочуларга булар аныктап бериш керек. 10 литр куюлдубу, 10 литр болду дегендей. Айдоочулардын акчасын шыпырган май куючу бекеттерге протокол түзүлдү. Эми аларды 30 миң сомдон айыппул күтүп турат. Албетте бул сумма мындай компаниялар үчүн болбогон эле акча. Мэрим Бакир кызы, Тимур Судагалиев, коомдук биринчи канал.